Ош шарында электробустарды өндүрүүчү көп тармактуу заманбап уна заводу иште баштады. Заманбап автоматташтырылган технология менен жабдылган өндүрүштө алгачкы баскычта бир фазалуу жана үч фазалуу акылдуу электр эсептегичтер. Гестерде электр шаймандары чыгарылууда. Ири өндүрүш чөнөржай комплексинин ачылышы менен 500 жумуш орун түзүлдү. Өндүрүш ээлеринин маалыматында завод толук кубаттуулукта иште баштагандан тарта 5000 жумушчу иштөөгө шарт түзүлөт. Теманы кабарчыбыз улантат. Заводту жеңил жана оор өнөр жайы айылчарба тармагы үчүн үч түрдүү шаймандардын тетиктери менен техникалар өндүрүлүп жатат. Трансформаторлор менен акылдуу эсептегичтер даярдалууда. Жазгыл Курманкожоева завод ишке түшкөн күндөн баштап жумушка орношуп, учурда эсептегичтерди даярдоодо. Айтымында алгач окутуп үйрөтүлүп сыноодон өткөн соң иш башташты. Биз бул жакта смарт счетчиктерди чогултабыз. Бул үчүн атайын окуп экзаменден өтүп анан жумушка орношконбуз. Кыздар үчүн кыйын деле эмес, оңой эле, просто анча-мынча кызыгуу болуш керек. Мен деле ошол үйдөн анча-мынча электричество нерселерге кызыккан үчүн өзүмө ушул жумуш жагат. Кыргыз унаа курулуш заводунун биринчи баскычы ишке түшүшү менен учурда 500 жумушчу иштеп жатат. Өндүрүш үч багытта электроэнергетикалык акылдуу эсептегичтер жана электроавтобустар чыгарылат. Буларды өндүрүүгө тетиктер заводдун өзүндө даярдалат. Электроэнергетикалык жабдуулардын чыгарылышы менен жакында аймакта ГЭС куруу пландалууда. Бул азыр 1,5 мегаватт 1000 оборот 6,3 киловольттук генератордун статорлорун ферромагниттерин көрүп атасыздар. Буларды биз лазерде кесип, биздин разработка, бул да 100% биздин адистер отуруп алып, мунун баарын расчеттоп чыгат. Ошодон жазап, азыр биринчи генераторубузду жасап атабыз. Бул биз Ноокатта буйруса ГЭС куралы деген жерибиз бар, ошол жерге ГЭС курабыз деп баардык машинный залды, автоматиканы, электроникасын ушул жерде чыгарабыз деп, кудай буйруса командабыз жетиштүү. Жакында заводдун экинчи этабы бүткөрүлүп, өндүрүш толук ишке киришкенде жумуш орундарынын саны 5000 жетет. Жеке ишкер тарабынан түптөлгөн завод келечекте өлкөнүн экономикасына олуттуу салым кошо турган ири өнөр жай болуп калары максатталууда. Буйруса бул келечектин завод астыда. Бул биринчи этап, бул экинчи, үчүнчү, төртүнчү этап болуп, өтө чоң өндүрүштүк тармакка бир чоң революция болот деп силерди биз терең ишендирип кетебиз. Бул социальный проект эмес, чындыгында бул коммерческий. Ошон үчүн бүт баардыгын, рисктерди, сатуу тармагын, кимдер менен иштешебиз, кандай максатта иштешебиз, бүт баардыгы алдын ала эске алынган. Бүт баардыгы бизнес план жазылып, ошонун негизинде ушул завод курулуп, бүгүн иш баштоо алдында турабыз. Үч багыттуу өндүрүш өнөр жай комплексинин алгачкы баскычында курулуш иштерин жандантууга болжол менен 20 миллион акш доллары сарпталып, өндүрүш толук автоматташтырылып, ага Европа жана Япониядан алынган заманбап технологиялар менен жабдылган. Кыргыз унаа курулуш ири заводунун иш ыргагы менен мамлекет башчы Сооронбай Жээнбеков таанышты. Өндүрүштүн кубаттуулугу, технологиялык жабдылышы жана өндүрүлө баштаган продукциялардын сапаттуулугун көрүп, аймактарды өнүктүрүү өлкөнү санариптештирүү жылында алгачкы ишке түшкөн эң ири өнөр жай ишканасы катары баалады. Президент аймактарды өнүктүрүүнүн мамлекеттик саясатынын алкагында жер жерлерде ишкерлердин алдыңкы демилгелерин колдоого өзгөчө көңүл буруларын баса белгиледи. Самара Асанова, Тайрам Атчан уулу, ЛТР Ош шаары.